Туғандар, ассаламу алейкум. Сіздерге сонун bir жаңылыгым бар. Билесиңер, буга чейин таланттын сервисин реклама кылып жүргөм 312 деп. Буга чейин сервисин сатып, өтө чоң кылып, өтө мындай масштабный кылып сервис ачып аткан туғандар. Бүгүн сіздерге көрсөтө кетейин дедим. Измайловский Зверинцага келгенде эле, мынакей туғандар. Могул жерге келсеңиздер, шлагбаумга талант кайтсаңыздар эле пропуск айтып коет. Экинчи рампадан киргенде эле туғандар, мынакей, экинчи рампадан киргенде эле 4-нчы этажга көтөрүлөбүз, 4-нчы этажга. Так, чыгып эле, 4кө чыгып эле, оңго экен. Оң кайда эткенбиз? Анан кийин так, мынакей түз келгенде эле, мына выезд деген жерден оң жакка чыгып эле, мынакей тугандар. Оң жакка чыгып эле, анан кийин mo солдогу эшикке кирет экенбиз. Таланттын сервис 312-сине келдик. Общий аянты бул жерде 400 квадрат болуп тугандар. Бул жагына жалпы саны 5 подъемник коюптур. Бул жерде кузовтан башка бүт бардыгын кылып атат тугандар. Электрик десиңерби, ходовой часть, мотор бул жакта апплейка, бул жагында шина монтаж. Мынакей кышка катуу даярдык болуп атыптыр. Бүт жаңы шина монтаждарды алып келип, корректировка фары, электрик, замена масла, ходовой часть, кыскасы бүт бардыгын кылып атат тугандар. Сервистин ичи кең кирет. Бүгүн уже жайгашып бүт бардыгын ордуна коюп атат экен. Сервистин адресин, телефон номерин, таланттын телефон номерин видеонун астына жазып коюп, ушул жерге келе бересиңер тугандар. Ушундай, кеттик анда. Кана. Бисмилла. О. Так, тугандар. Бүгүн барып эваковрик тиктирбесем болбой калды. Ону жери тешилип калды. Мол 30-40 миң сомдук. Ой, тыйында түшүп калып турган экен. Деп кудайым берем десе бере өткөндө. Mo 30 миң сомдук коврик неме акыбалын карагыла. Ана коврик кылдырам, мына коврик кылдырам деп коврик кылгандардын да бүт баары Кыргызстанга кетип калган экен. Елкаларды күтүп жүрүп коврик эмеле мендике линолеум болуп калды туган. Эле жок. Азыр балдарга айтып койдум, азыр барып мого коврик тиктирейин. Булардын жодорду тазалап, жакшына алып туруп үйгө коюп койбосом, уже билесиңер, погода бузулуп баштады. Жамгыр жайт. Шалтак чыла болот постоянно. Эва коврик салып туруп эле. Ошо менен жүрбөсөк апа бул эми вообще тут келбейт. Ичи билесиңер, жанагынтип суу болуп жүрө берсе сасып бузулат. Кечээ күнү суббота өтө иш жакшы болду. Баарында эле ошондой болсо керек деп атам. Өтө жакшы болду тугандар. Азыр барып турса, коврикти тиктирели, кандай болот, акчасы канча болот, андагы бүт барып сүйлөшүп, силерге доскональный информация бере келем тугандар. Жүгүлөндү, кеттик. Ева коврикке сезон башталыптыр да белки, келсек. Очередь элдин баары ушерде экен. Суук болуп, күн эме болуп. Элдин баардыгы коврикке келиптир. Азыр размерлерин алсын. Тасылап жасап берет. Сагындым айтала гүлдөрүн. Сагындым тону, сагындым ай торгой үндөрүн. Gaz verme, gaz verme. Kaydasın yazım, kaydasın benim, kaydasın benim. Так, мынакей тугандар.
Ева коврик. Прытык болуп, вообще мощный болду. Мондагы атайын шоптордун алдыга жылдырып, креслода кеңири боло турган болуп, өзүмө да место кеңири болду туугандар. Мынакей. Замир аканын могул жерде атайын Ева коврик тикчү жери бар. Телефон номерин видеонун астына жазып коём, адресин да жазып коём туугандар. Келе бересиңер. В класстарга 12 миңден тигип атат экен туугандар. В класстар 12 миңден, анан кайсы машинеге канча болот, өзүңөр дагы сурап билип алсаңыздар болот туугандар. Кеттик эми. Барып мойканы кылдырайлы. Мойкадагы жыяндар дагы разы сүйүнөт да. Безилдеп калышты эле байкуштар берки ковриктенчи. Азыр ушу коврик жууш вообще проблема депчи. Eski kovriklerin sonun kılıp musurunu janagындай müşöktörgө salıp atayın bagajlarga özdөрү alып чыгып салып берди жигиттер, молодцы. Ох, место кеңири болуп калды. Ато коврикке жылбай, буттарым монтип бүгүлүп отура берип, буттарым ооруп калып аттылар. Кеттик эми. Караңгыда содун болуп, жаңысында Ева коврик жанат экен, жылтырапчы. Звездный пол болуп калды го меники. Мынакей байкасаңар. Жымың деп жанып турат экен. Кеттик эми ишти кылалы. Полный бак заправканы кылдым, машинени мойка кылдырдым. Коврикти алдык, общий болуп как 4000ге дизель, 1000 сомго мойка, 2000 сомго да, эмне калдым. Майда чүйдалар болду, кыскасы. Расход ошо менде бир 6-7 миң болду. Хотя ошоларды автатып берели кеттик. Саңгыраган bir коттеджге келдим, ондай толтура гүл алып келдим. Биринен бири красивый. Но бар жок согулушты. Бирден ташыйын. Вот так. Так, буну 43 минутта алып келдим. Завершить. Спасибо за поездку. 3677 рубль. Оплачен картой. Пожалуйста, убедитесь, что вы не оставили в автомобиле свои вещи. Толтура подаркаларды алып келдим. Гүл. Поставьте нам оценку в приложении. Коттеджге. Үйү караңгыда көрүнөт экен, вот. Үйү вообще шикарный экен. Ну, шикарный, бирок тишина да. Эч нерсе жок тегерегинде. Ушул В класстагыларга жанагындай сериал көрүп отура турган сезон келип калган окшойт да. Телевизор көрүп отурайын десем, жана пультунун батарейкасы түгөнүп калыптыр. Ал пятерочка келип бир батарейка алып туруп анан кийин ушу заказ бергиче кино көрүп жатыш керек болду. Tüm karanlığı gün daha karanlık. İstediğin ayda karanlık. Bir geçirdim baktım günde. Dınçımdalı kosvoy sanamdı. Ayla çok erken İşte kaldı süyü armana İşte kaldı süyü armana Şalgızlarak bir gece Batareyka alıp geldim. Serial taksiste check close. Перекусит эткенде анымын алып алдым. Өткөндө кино көрүп отурайын десем, батарейкасы түгөп калып, шармандагы көргөзбөйт. Ничего себе дедим. Так, жүргүлейм, аркасын өтөйлү. Кызыктын баары эми башталат. Мону көрүп турат окшойт. Российский кино көрүп турайлы. Заказ жок. Деп, заказ жок. Анакей болсо. Светти өчүрөйлү.
bir kino görüp бүтөйүн деп калдым. Дагы эле заказ берип өтүп го. Аэропортко бир чыйып келсемби? Текерли машинаны жүргүзүп коюп отура берем. Не дедиңер? Приготовиться к стрельбе, солдат. Калганын эртең көрөбүз эми. Водитель. Бербесе өлүп кетсинчи. Күттүм бербеди. Үйгө кирип эле жатайын линия коюп, заказ берсе секен чыгып, алып барып таштап коюп, кайтып келип үйдө жатпасам ато жөн эле машинада жанды кыйнап жата берген да болбой атат. Аэропортко чыгайын десең, азыр бербей калса жөн эле жанагы убакыт кетет да. Үйдө эле жатып турайын. Заказ түшкөндө алып барып таштай берем. Үйгө кирип, заказ күтүп жаттым бербеди. Эшикке чыксам, кыш келип кетти, карап койгула. Кар жаап келди, болду эми. Бүттү ушу менен. Первый снег у вас дейт го. Так что баллондорун зимний баллонго алмаштыр электер, эми алмаштыргыла. Мен өзүмдү алмаштыра элегем. Низкий профилди салсамбы, же ушул 17 келе башка зимний баллон алып салсамбы деп башка отат. Низкий профиль кышы менен көчөдө калып көрүнгөн жерде тоңуп каламбы деп коркуп атам да. Ушундай, так что. Всё. Погода 1 градусты көргөзүп атат, но эшик суук. Соос. Buyurmasa ayılan çok Туугандар, видеонун аягында жакшы эки жаңылык менен сиздер менен бөлүшө кетейин. Биринчиси бул мол жерде көргөзүп койгом экранда туугандар. Октябрдын аягына чейин, эгерде жанагы кисарты барлар, бул экранда көрүлүп турган документтерди кошумча кошпосоңуздар, кисартыңарды аннулировать этет туугандар. ИНН и снилсиңерди, анан кийин справка судимости иностранный именно. Ошоңуздарды сөзсүз түрдө айдын аягына чейин киргизгиле туугандар. Болбосо кисартыңыздар жокко чыгат. Экинчиси болсо, Яндекстен дагы бир жаңылык келди. 23 октябрдан баштап туугандар, экономдордун тарифи 22% болот экен, экономдордун тарифи. Андан выше болгон тарифтерди элитке чейин бүт бардыгы бир тегиз 25%тен болот экен туугандар. Өтө сонун жаңылык, негеден бизнес класстагыларды билесиңер, 30% болчу, еще парк алат, дагы бир нерсе вывод калат, ошентип атып эле бир 35-40% эле билесиңер комиссиянын аркы беркиге кетип калчу эле туугандар. Ушундай андыктан жаңылыктардан артта калып калбаңыздар туугандар. Сөзсүз түрдө каналга подписка болуп, видео жакса лайк басып, биз менен бирге болуңуздар. Эмки видеого чейин сак саламат болгула туугандар. Карда жаап келди, көрүп атасыңар. Жакын арада эми баллондорду зимниге алмаштырып, жакшы иштерди көргөзгөнү дагы аракет кыла бермекчимин туугандар. Андыктан эмки видеодо көрүшкөнчө сак саламат болгула.